Достор, ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Базар ааламы каналынын катталуучулары! Бүгүнкү видео, достор, мобу павлиния эмес, кочкорлор сатыла турган кочкорлорду тартып көргөзөм. Башында могуну көргөзүп коеюн дегем. Негизи биякта, мобу сарайдын ичинде 300 баш кочкор сатылат, достор. Бир четтен аз сурайм мен. Сиздер видеого акырына чейин көрүп, видео жакса, лайк басып, суроолорду комментарийде калтырасыздар. Так, мына келдик. Ассалому алейкум, ака! Алейкум ассалам. Жакшысыздарбы? Жакшы, шүгүр. Так, сатыла турган кочкорлор биякта, э? Бул жерде 300 баш дедиңиздер, э? Охо, мынакей, бул жерде 300 баш, баары кочкорбу ошондо? Баары кочкор, бүт баары. Баары козу кочкорлор. Баары козу кочкорлор экен, 300 баш. Бул жерде этке, урукка мындай аралаш экен. Биз четтен тартып көргөзөбүз моундай. Мынакей, баары кроватта жатат го булар. Мына четтен карасы да, кызылы да, баары бар экен. Мондай болгон уруктука кочкорлор. Так, биз азыр четтен сурайбыз эми байкеден. Мондай болгон кочкор. Так, байке, булар жаштары кандай булардын? Баардыгы. Канча тиш? Баардыгы козу кочкорлор. Тиш бузуу же эки тишпи? Жок, буза элек тиш. Тиш буза элек, э? 1 жаш боло элек. 1 жаш боло элек экен. Эң эмеси 8-10 айлык кочкорлор. 8-10 айлык козу кочкорлор булар. Так, жемде турган да булар? Жемде турган, жем, чөп. Жем, чөп. Аппетиттери аябай жакшы. Ондогон баары жатат мына мындай коюп. Так, арасында арашан, гисар? Гисарлар да бар, арашандар да бар. Аралаш экен, э? Аралаш, уруктук. Мынакей, гисар, арашандар. Арашандар. Куйруктарды караңыздар, куйруктарды. Так, мына. Булар арашандар ушул. Мынакей. Жакшы уруктукка ушулардын арасында бар. 300 баш ондогон козу кочкорлор. Так, бул жерде точно сары канча баш, башка цветте канча баш, билесиздерби? Жок, анысын билбейбиз. Аны билбейсиздер, а? Аны билбейбиз. Мына. Бул жерлер аралаш эле кылган. Мондой болгон. Аябай жакшы кочкорлор бар ичинде. Тандап алса болот. Бул жалгыз эле кириптир. Мына гисар, чисто гисар ушул. Бул гисар экен, а? Бул каштан цвет. Эки тиш бул. Эки тиш. Мынакей, каштыры каштан. Тажикстандын гисары. Таджикистанский, э? Так, бир четтен азыр көргөзөйүн. Көргөзүп туруп, анан кийин баасыны и башкаларын сурайбыз. Ондой болгон. Булар каяктан келди же биякта местный? Чүйдүк эле. Баары чүйдүк, э? Баары чүйдүк. Базардан эле тээп чыга алгансыздар? Жок, бул жерде төрт короонун эмеси бар. А, төрт? Төрт короонун. Төрт короодун козуларыбы ошондо? Мынакей, ургачысы жок, баары эркектер. Жок, баардыгы кочкор. Козу кочкорлор. Булар эми канча айдан бери турат бул жемде? 4 айдан ашты окшойт. 5 ай болуп калды. 5 ай болуп калды. 5 ай болуп калды, а? Мынакей. Булар эми примерно вес канча экен булардын? Веси эң азы 60. Эң азы 60. 50-60 эң азы. Эң Живой вес да бул, э? Живой вес, живой вес 100дөн ашыктары да бар. 100дөн жогору да бар дейт. 100дөн ашыктары дагы бар арасында. Мындай болгон козу кочкор. Охо, мына олар мордасына караңыздар, мощный экен. Алардыкы урукка жарайт. Урукка тандап алып кетсе да болот. Урукка тандап алып кеткенде ошондо бөлүп сатасыздарбы, кандай? Урукка тандап алып кетсе, бирден сатсак, 35 миңден кеми жок. Бирден урукка тандамайга 35тен кеми жок, э? Оптомго 50 баш алам десе, 27ден. 27. 100 баш алам десе, 26дан. Так. Анда 100. Полный алам десе, дагы сүйлөшөбүз. Общий круговой 300 башты алам дегенде, дагы сүйлөшөбүз дейт мына. Келип кол кармап, соода кылып, келишебиз дагы. Келип көрүш керек экен да. Могу экөө чоңураак экен, э? Булар дагы кирет да ошого, э? Мына эки тиш, алдыгы козу. Бул эки тиш, бул козу. Олордун веси? Мунунуку 110дон ашык. 110дон ашык, э? Тигиники 100дөн ашык. 100дөн жогору экен да экөө тең. Жакшы. Так, азыр айткан ценаңыздан кеми барбы, жокпу ошондо? Эми келип көрүп, соодалашабыз. Сүйлөшсө болот, э? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшсө болот дейт. Мына чоңдору да бар, кичинелери да бар. Арасында. Кичинелери. Аралаш бул жерде. Эмелери бар. Ондогон Түрүнөн бар. козу кочкорлор бар эми мондай. Достор, Сокулук району. Так, ошондо час пиктен киребиз, э? Час пик, Романовкага. Романовкага карайт экен. Мына час пиктен шаардан келатканда оң жакка киребиз. Селекция тарапта. Селекция талап. Где-то 800 метрден кийин сарай. 800 метрден кийин дейт сарай. Мына ондогон козу кочкорлор. Так, телефон номерди айтып кетейик сразу анда: 0504 37 43 37. 37 43 37 дейт. 500 менен. 0500 55 55 00 00 88. 88. Достор, ушуга чаласыздар. Аллери. Мисалы, азыр бизди Өзбекстандан көрөт, Көлдөн көрөт же Баткенден көрөт, ошол жактарга заказ берип калса, жибере аласыздарбы? Доставка барбы, жокпу? Алактарын келишип Келишип беребиз. сүйлөшсө болот, э? Беребиз. Уюштуруп беребиз дейт. Доставка өзү төлөп түшүрүп алат, э, элдер? Баасы келишип калсак, баардыгын азыр уюштуруп беребиз. Келишип калсак, уюштуруп беребиз дейт. Мынакей, кочкорлор тургусу келбей жатат, э. Ондой болгон козу кочкор. Чүй облусу, Сокулук районундабыз, достор. Мына арасынан могу үчөө уруктукка мощный экен да. Мына кызыл арашан издейм дегендерге мына. Булар ушулар бир. Жүндөр. Жакшы кочкорлор ушулар. Так, мына. Ушул алдыгыдан аяктан баштап бияка чейин. 20 плюс минус экен мына кулактары. Кулактары 18-20. Ондой болгон козу кочкорлор, достор. Баардыгы козулар. 1 жаш боло элек да булар баардыгы. 1 жаш боло элек кочкорлор. Мына кочкорду бою кенеп коет. Так, мына боюн, кулагын өлчөп коелук. Так. 17. 17, 18. 18. 18 экен. Кулагы. Эми бою? Боюна. 85. 85. Мынакей, ондогу мордасы, төштөр, буттар, куйрук. Так, узунасы? 116 экен. 116. 120, 116 да. 116 средний. Узун. Примерно ошондой, э? Примерно немелери. Будан да чоңураактары бар. Чоңураактары бар мындан, кичинекейлери бар мындан. Мына чоңураак, мына кичинекейлери да бар дейт. Мына могу куйруктарды караңыздар. Мынакей, мындай болгон козу кочкорлор. Булар арашандар. Арашандар. Алам дегендер ушундай келип Мына. көрүшсө болот. Уруктукка алам дегендер ушул. Достор, ээсинин номерин экранга калтырам, чалып сурасаңыздар болот. Видео жакса, лайк басып, суроолорду комментарийде калтырасыздар, каналга катталганды унутпаңыздар. Мына 300 баш козу кочкорлор. Куйруктарды караңыздар, куйрук каштан, кара, кызыл цветтер бар, үч цветте.